Бишкекке жаңы 20 автобус келди. Бул тууралуу шаардык мэриядан билдиришти. Маалыматка ылайык, автобустун узундугу 10,5 метрди түзөт. Кыймылдаткычы газ менен иштейт. Автобус 75 адамды ташууга ылайыкталган. Анда 26 орундук жайгаштырылып, бир орун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн ылайыкталган. Эске салсак, президент Садыр Жапаровдун буйругу менен автобустарды сатып алуу үчүн шаардык бюджеттен 1 миллиард сом бөлүнгөн. Жакында борборго дагы 100 автобустун келүүсү күтүлүүдө.